Кыргызстанда доллардын куну акыркы күндөрү түшүп, бир ай мурдагы калыбына келүүдө. Бүгүн түштөн кийин 4:00 чамасында Бишкектин акча алмаштыруу жайлары 1 долларды 84-85 сомдон сатып алып жатты. Ал эми чет элдик валютаны сатып алабыз дегендерге 86-87 сомдон берилди. Ал эми улуттук банк белгилеген валютанын курсу акча алмаштыруу жайларындагы баалардан дээрлик 10 сомго айырмаланууда. Бүгүнкү күнү расмий курс боюнча доллар 0,37% төмөндөп 94 сом 29 тыйынды түздү. Улуттук банктын өкүлү Айда Карабаеванын айтымында чет элдик валютанын баасынын төмөндөшү ишкерлер жана жарандардын суроо талап сунушуна жараша өзгөрүп турат. Бүгүн курс белгиленип, ал эртең баягы күчүнө кирет да. Эгерде биз карасаңыздар, биздин расмий сайтта мисалы бүгүнкү курс көчө күнү белгиленип, бүгүнкү 29-уна болгон баягы официалдуу курс болуп саналат да. Ошондой эле бүгүнкү белгиленген курс баягы эртеңден баштап өзүнүн күчүнө кирет да. Ошон үчүн баягы кандайдыр бир мындай айырма болушу мүмкүн. 3 жума мурда доллар бир заматта жогорулап 2-3 күн аралыгында эле 84-төн 105 сомго көтөрүлгөн эле. Анын айынан базарларда азык-түлүк, кийим кечээ, жуунуучу каражаттарга баада кескин өсүп кеткен. Айрым товарлардын наркы 30-50% чейин жогорулады. Көпчүлүк сатуучулар аны долларга шылтап, товарды фирмадан кымбат алып жатканын айтып жатышты. Азыр болсо чет элдик валютанын куну түшкөнү менен базарда эмнегедир арзандоо деле байкалбайт. Насты, конечно, не устраивает, тем более я пенсионерка. Бизге окшогон пенсионерлерге эле кыйын болду. Доллар көтөрүлгөндө эле азык-түлүктүн баасын кескин көбөйтүп салышты. Азыр мурдагы баасына келгени менен кана баа түшкөнү, кымбат баары. Өкмөт ушуну караса болот эле. Эч кандай айырмасын көргөн жокмун, бир жума мурун эле ушундай баа болчу, азыр деле ушундай баа. Пока что никакой разницы я не вижу. Сатуучулардын айтымында баалар акырындык менен түшүп жатат. Дароо арзандатуу да мүмкүн эмес дешет. Доллар көтөрүлгөндө сатып алынган товарларга баалар арзандабайт экен. Доллар куну түшкөндөн кийин буйрутма берип алдыргандардын наркы түшүп жатыптыр. Доллардын сомго карата курсу жогорулаганда бул 100 граммдык чайлардын наркы дагы 30% өскөн. Учурда доллардын куну ылдыйлаган сайын чайлардын баасы мурдагы калыбына келип жатат. Фирмалар мурдагы баасында бере турганы белгилүү болду. Доллар мисалы үчүн Казакстандан келген товарларды ошол күнкү, например, теңге менен доллардын соотношениясын карап, бааларды карап жатышат. Акырын-акырын баа түшүп атат. Мурункудай мисалы үчүн 105ге 110го чейин чыгып кетпеди, акырын-акырын калыбына келип жатат. Растительный майлардын баасы түшүп жатат. Чайлар көтөрүлдү эле, чайлар түшүп жатат. Доллардын түшүп баштаганы 2-3 күн эле болду. Бирок буга чейин биздин импорттоочулар башка өлкөлөрдөгү товарларды мындай контракттарын ошол убакыттагы долларга макулдашууларын түзүшкөн. Эми туура. Анан кийин бирок буну контрактты макулдашуулар түзгөн учурда эле алып келишпейт да ал товарларды. Аларга алып келиш үчүн 1-2-3 ай керек болот. Ошол убакытка да камтылган бул баалар. Анан кийин кескин баалар азыр эле түшүп кетет деп биз айта албайбыз. Ал боюнча бизде маалыматтар жок. Бирок азырынча бааны кескин көтөрбөөгө иштер жүргүзүлүп жатат биз тараптан. Ал эми доллардын курсунун төмөндөгөнү күйүүчү май рыногуна анчалык таасир этпейт дешет адистер. Анткени чет элдик валюта 105 сомго көтөрүлгөндө буйрутма берилген тонналаган бензин солярка азыр жолдо келе жатыптыр. Ишкерлер алардын тоннасын мурдагы баасынан 30 долларга кымбат алышкан. Мындан улам доллардын азыркы баасы күйүүчү майдын наркын түшүрө албайт экен. Ушул айдын ичинде баа мындай орто эсеп менен 1,5-2 сомго тейин ар кайсы компанияда ар кандай, эми бирок орто эсеп менен 1,5 сом тегерегинде жогорулады баалар. Доллардын көтөрүлгөнүн таасири эмес, бул баягы бизге берген дүң баалардын жогорулуусунан эле болуп атат да. А доллар болсо мына мисалы үчүн бүгүн кымбаттадыбы, биз кымбат баа менен нече трейдерле сатып алып, аны Кыргызстанга алып келишкенге чейин 1-2-3 жума убакыт керек да. Ошол убакыттын ичинде бир заматта кымбаттабайт да. Ал ошо келип бул жерден сатылып баштаган тартып, ошол маалдан баштап анан кымбаттайт баалар. Бүгүнкү күндө доллар түшүп кетти деп атабыз. Эми ошого жараша азыр деле ошол баа менен контракттар түзүлүп, анан Кыргызстанга келип сатылып баштаганда жол таасир этет да баага. Мунай биржалык товар болгондуктан Кыргызстан Россиядан бензин солярканы доллар менен алчу. Бирок Россиядагы SWIFT-ке киргизилген санкциялардан улам мунай ташуучулардын көп банктардан төлөмдөрү өтпөй кыйынчылык жаратып токтоп калган. Экономика жана коммерция министрлигинин айтымында товарларды үзгүлтүксүз жеткирип туруу үчүн мунай өндүрүмдөрү доллардын курсу менен эсептелип, бирок рубль менен сатып алынбай болду. Рахат Жаныбекова, Нурбек Жеңишбек уулу, НТС.